Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздердин назарыңыздарда Ынтымак телеканалында «Эреже плюс» программасы. Бул ирет биз дагы жол эрежесин бузган айдоочулардан жол белгилерди сурап, аларга белектерибизди бердик. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиң сага. Опа. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Болот. Келиңиз, бир аз ылдыйраак түшүп алыңыз. Балам, кайсы знак, кайсы машинаны? Главный дорога мына. Келиңиз, эми жооп берсеңиз болот. Главный дорога. Азаматсыз. Бул? Бул бүтүшү бул. Бул запрещенный стоянка. Бул велосипедчендердин өткөнгө неме? Жолу, э? Жолу. Бул баягындай немедеги мүмкүн эмес, тупик немеси. Жок, жакшылап байкаңыз, шашпай айтыңыз. Бул али основной круговойлорго жетпей, ошо баягы неме бүтүшү да. Мүмкүн эмес. Запрещен. Жок, канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Мен өз айдоочулук боюнча бир 10 жылдык эле, бирок права алган, права окуганыма бир 40 жыл болуп атат. Бул үч бурчтук ылдыйды карап турат. Ылдыйды карап турат. Эмнени түшүндүрөт ошондо? Запрещен. Запрещен, эмне запрещен? Өтүүгө. Өтүүгө мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Дейт, э? Кайсыл жерден окуп калдыңыз эле, ага? Мен буну илгери окугам. Азыр «Уступи дорога» дегенди окугансызбы? Окугам. Эмне экен ошондо? Ошондо мүмкүн эмес деп атпаймынбы ошондо. Запрещен. «Уступи дорога» дегенде түшүндүрөт экен, жол бериңиз дегенде түшүндүрөт Жол экен. бериңиз, Мына, ооба. ылдыйды карап турат. Мисалы, чоң жолго чыгаарда кичине жолдун алдында ушундай белги болот. Эстеп калдыңызбы? Э, болду, айттым го, круговойлорго барганда жол бердик, ооба, круговойлордо турат. Запрещен эмес. Ооба. Тура эле айттым да. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз, ага, бир аз четирээк чыгып алалы. Бул кандай жол белгиси? Бул запрещен. Туура, запрещен. Эмне запрещен ошондо? Чын эле билбейт экенмин. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Эми 1,5 жыл болду. 1,5 жыл, э? Окуп алдыңыз беле? Кайсы жерде окуп алгансыз? Ошунун немесинде. Ош. Мен камерага тартыш шартпы? О, жооп берип коюшуңуз керек да негизи айдоочу катарында. Бул мен сизге жардам катарында айтып коеюн: бул айдын так күндөрүндө эмне экен, жүрүүгө, машина коюуга мүмкүн эмес, э, запрещен экен. Коопсуздук куру тартпайт деп. Тура эле айттым бакчага. Айдоочулук күбөлүк, транспорт каражатты каттоо күбөлүк. Азыр сизге жол белгилерди көрсөтөт билсеңиз, мен сизге эскертүү берем. Ременди тагып алып кете бересиз. Коопсуздук курун тагып алып. Майли, аксакал. Мен аксакалдарды сыйлайм. Сиз эми айдоочулук күбөлүктү бериңиз, болду. Паспорт. Жүрүңүз. Ага, саламатсызбы? Алай байке. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, бир аз мындай жолдон четирээк чыгып алалы. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз, ага, бул кандай жол белгиси? Бул больницанын жанында, роддомдо, детсад жанында эме сигнал бербеш керек. Запрещен. Мынандай, э? Запрещен ошо. Сигнал басууга мүмкүн эмес деген, э? Больницада, детсад жанында, роддомдо. Азаматсыз. Бул? Бул эме запрещен эме обгон. Ашып өтүүгө мүмкүн эмес дейт, э? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Бир 20 жылдан ашып кетти окшойт. 20 жылдан ашып кетти, э? Келиңиз, бул? Бул лежачий полицейский. Жакшылап байкап Эскерткен, коюңуз. эскерткен. Эскертүүчү белги эмнени эскертип атат? Лежачий полицейский асфальт үстүндө эме бар. Ушундай катар катар коюлабы бизде лежачийлер? Жок. Анда эмне экен бул? Бул дөң мындай жолдор. Тегиз эмес жолдор экен, э? Менин атым Рамазан, ага, келиңиз, сиздин документиңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Келиңиз, жолдон бир аз четирээк чыгып алалы. Келиңиз, ага, бул белги кандай белги? Бул главный дорога. Азаматсыз. Бул? Бул Конец главный дорога болуш керек. Туура эле, туура, туура. Остановка запрещен. Так, буга въезд запрещен болуш керек. Ооба, бул жакта эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө, кирүүгө мүмкүн эмес дейт э. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Менде почти что 17 жыл болду. 17 жыл, а? Анан буга чейин биздин «Эреже плюс» программабызды көргөнсүзбү? Ооба, көргөм. Азаматсыз, келиңиз. Бул? Автомойка бар жер бар да. Автомойка деген түшүндүрөт э. Келиңиз, бул? Велосипедный пешеход транспорт өткөн жер. Вело жол деп койсок болот э. Келиңиз, бул? Бул, так. Бул запрещенный знак. Жок. Бул чоң жолго чыгаарда коюлат. Так, уступающий дорога. Уступи дорога дейт э. Жол бер дейт. Келиңиз. Круговой эме кылып атат, агахлантып. Келиңиз. Бул? Бул круговой бул. Бул? Бул бүтүшү бул. Эмненин бүтүшү? Знактын жол бул запрещен неменин. Айдын так жана Болду, так күндөрүндө болот. Бул? Бул жуп күндөрүндө болот. Эмне болот? Өтүүгө мүмкүн. Жакшылап айтыңыз. Тегерек кызыл менен белгиленгендер, булар кандай белгилер? Так эле жуп. Тыюу салынуучу белгилер, э? Запрещено деген белгилер. Ошондой кандай белгилер экен бул? Айдын Айдын так эле жуп күндөрүндөгү эмне экен? Өтүүгө болот. Болбойт. Болбойт, э? Запрещен деген болбойт Запрещен, дегенди түшүндүрөт экен, запрещен. Адашпаңыз. Келиңиз, бул? Бул поезд жол. Жок, бул чоң КАМАЗ. Жок, запрещен обгонго. Коркунучтуу жана кооптуу жүгү менен жүргөнгө мүмкүн эмес Мүмкүн деп эмес. атат, э? Мына кызыл менен көргөзүлүп атат. Мүмкүн эмес, тыюу салынат деп атат. Бул? Билбейт экенмин. Айдын жуп күндөрүндө. Ушул күнгө чейин биздин программаны көрчү белеңиз, «Эреже плюс» программасын? Көргөн эмессиз, э? Кудай буюрса, бүгүндөн баштап YouTube телеканалынан, Ынтымак телеканалынан, анан YouTube'дан көрсөңүз болот. Эстеп калдыңызбы? Кандай экен? Эки жүз. Жуп күндөрдө, айдын жуп күнүндө мүмкүн эмес, тыюу салынат деп айтылат экен, а? Келиңиз, бул? Запрещен неме, груженный. Чоң жана кооптуу жүгү менен эмне экен? Мүмкүн эмес, э? Эмес. Азаматсыз. Бул? Билбейт экенмин. Билбейсизби? Негизи билсеңиз керек, эсиңизден чыгып калса керек. Аракет кылып көрүңүз. Точно эле билбейт экенмин. Мен кыжалат кылбагыла, сиз эле да. Ушуга жооп берсеңиз, мен сизге белек берем ага. Жок, чын эле билбейт экенмин. Бул бардык тыюу салынуучу зоналардын бүткөн деген белгиси экен. Эстеп калдыңызбы? Бардык тыюу салына турган зонанын бүткөн белгиси. Булчу, муну билсеңиз керек. Көрүнүп Мен эле туруп. азыр чын эле менчи. Мен Көрүнүп эле. кылсам да билем анча мынча неменчи. Жок, анча мынча билгениңизди айта бериңиз. Билбегениңизге мен жардам берем. Мына көрүнүп эле турат, э? Немеси да. Кандай деп коет? Неме? Крутой поворот. Крутой поворот, коркунучтуу бурулуштар дейт, да? Ооба. Эмне деп атат бул? Ошондой знак немесин да бул. Эскертип атат, а? Эскертип атат. Абайлагыла, алдыда эмне дейт? Крутой поворот бар деп. Коркунучтуу бурулуш бар дейт, э, азаматсыз. Эскертүү да бул, стоп, токтош керек. Токтоп, анан жылуу дейт, э? Бул эме, очки айдаган шофер очки, анан пешеходдор эме, көр адамдар. Очки таккан айдоочу эмес, туура эле. Экинчиси туура. Көзү азиз инсандар өтүшү мүмкүн деген кошумча белги катары экен, э? Азамат. Бул? Бул эскертүү белги. Эмнени эскертип атат? Бул уступи дейм да, токто деп. Алдыда дагы эмне бар дейт? Уступи да булар. Ооба. Эскертүү. Эскертүүчү белги, алдыда дагы башка коркунучтар бар дегенде түшүндүрөт экен, э? Мындай белгиси менен, э? Ээликте жүрүш керек, ашпаш керек. Ашпау керек. Бул окуучулар мектеп жанына коюлат бул дагы, окуучулар. Алдыда эмне деп атат? Эскертип атат. Эскертип атат, э? Балдар бар деп атат, э? Келиңиз, бул? Бул аэропортко жолу дагы эскертип атат, аэропорт. Ооба, эмне экен? Самолет кандай учат деп атат? Конушу мүмкүн бул. Самолет жерге жакын учат, жапыз учат дегенди түшүндүрөт экен ага, мына эскертип атат экен, э. Бул? Бул 10, 15, 20 эме ограничение. Жакшылап байкаңыз, бизде 15те жүр деген жок да. Жок, бул көпүрөлөргө, эмелерге коюлат. Ал мостторго, эмелерге. Азыр бирөө айтты, байкабай калдыңыз да. Азыр шаарга автоунааңыз менен киргенде машинеңизди кандай жерге токтотосуз? Стоянкага токтойм. Стоянкага токтотосуз. Чыгып баратып эмне кыласыз? Чыгам да, төлөйм стоянканы. Ошондо эмне экен бул? Бул баасы дейсиңби? Жок. Платный парковка дегенди түшүндүрөт экен. Ушул белгиге жооп берсеңиз, мен сизге белек берем. Эми билбедим да. Окуп алдыңыз беле негизи? Окуганбыз, ооба, эми бизде. Же бир күн барып, 2 күн барбай окудуңузбу? Жок, окуганбыз, как Окугансыз, положено окуганбыз, да. Бул бардык тыюу салынуучу зонанын бүттү деген белгиси экен. Эстеп калдыңызбы? Ооба. Кандай экен? Бүттү эмени. Тыюу тыюу салынган салынган зонанын зонаны эмеси. Бүткөн белгиси экен, белгиси болуп атат. Азамат. Келиңиз, мен сизге мондай китеп белек кылайын. Гений окуу борборунан, бул жерде жол эрежелеринин бардыгы бар. Ушул китепти дагы окуп өзүңүз, э? Жакшылап эске салып коюңуз. Анан дагы окуйм десеңиздер, ушул Гений окуу борборуна барыңыздар. Жакшы билим берет, э? Дагы бир жолу китепти окуп эске салып коюңуз. Ак жол. Рахмат. Бул чага мындайынан коюлат. Бул Кара менен белгиленип турат бардыгы. Ушуну көрбөпмүн эле. Бардык тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү дегенди Болду. турат. Бүткөн зонасын билдирет, э? Эстеп калдыңызбы, ага? Алды. Ага, сиз бир аз эсиңизден чыгарып койгон окшойсуз. Мен сизге Гений окуу борборунан мына ушундай жол эрежелеринин китебин белек кылайын. Ушул китепте бардыгы бар, жаңы мыйзамдар бар. Окуп, эсиңизге дагы бир жолу салып алыңыз. Бул жерде орусча, кааласаңыз кыргызчасын берем. Боло берет орусча, кыргызчасы. Анда мынакей белек. Ушул белекти Бардыгы алып, рахмат. Жол эрежесин так сактап жүрүңүз, макулбу? Ак жол. Рахмат силерге дагы теле. Эми запрещен. Эскертүүчү, э? Эскертүүчү белгилер. Булар эмне экен? Орусчасы запрещен. Ооба, запрещен. Ошондо бунусу орусчасы эмне бул? Эскертүүнүн орусчасы. Билбейт экенмин. Эскертүүчү, э? Сиз орусчасын сурап атасыз да, мен сизге орусчасын айттым. Каалаган тилде айта бериңиз. Каалаган тилде айта бериңиз. Бул алдыда дагы башка коркунучтар бар дегенди түшүндүрөт экен. Ошондо эмне деген белги? Алдында бардыгы немеси. Эскертүүчү белги, э? Эскертүүчү. Эскер запрещен ошондой десем, мен Запрещен эмес, запрещен башка. Мына запрещен деген мына тегерек менен белгиленет. Бул мүмкүн эмес деген кыргызчага которгондо. Бул эскертүүчү, предупреждающий деп коет, э? Мынакей. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калсаңыз, ага, сиздин эсиңизден чыгарып калыптыр. Сиз орусчаны жакшы сүйлөйт окшойсуз. Сизге Гений окуу борборунан китеп. Ушул жерде жол эреженин бардык белгилери бар мынакей. Ар бир белгини окуп үйрөнсөңүз болот мына. Жазылган мына. Ограничение деп бардыгы. Ушул китепти окуп, ага, дагы бир жолу жол эрежесин эске салып коюңуз, макулбу? Ак жол. Кийинкисинде Кудай буюрса жолуксаңыз, От души айтып айтып берет берем сизге. Ак жол. Биздин программабыздын алкагында шаардагы туура эмес токтотулган, тагыраак айтканда, тротуарга токтотулган автоунааларды көргөзүп келгенбиз. Бүгүн биз Курманжан Датка көчөсүндөгү аялдамага коомдук транспортту токтотууга аракет жасадык. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, коомдук кичи автобустар мына ушундай аялдамага кирип токтосо, баардык жүргүнчүлөр кенен чыгып түшө алышат жана арт жагы пробка болбойт, эң негизгиси. Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Эреже плюс» программасында бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Курман Жандатка көчөсүндөгү аялдамага коомдук транспорттарды бул жака, аялдамага токтотуу үчүн аракет кылып атабыз. Мынакей, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлеринин жардамында, албетте. Бул жерде өзүңүздөр байкасаңыздар, ар дайым жол тыгыны болгон. Эмнеге дегенде, баардык коомдук транспорт, жөө жүргүнчүлөрдү ташый турган транспорттордун баардыгы чоң жолдун боюнда эле токтой берген. Ошонун негизинде жол тыгыны пайда болгон. Азыр бир аз өзүңүздөр көрүп тургандай, жол тыгын аз. Эмнеге дегенде, бүт баардыгы монтип аялдамага токтоп, андан бул жагынан эки катар машина кененинен өтүп атат. Жол эрежесин бир эле автоунаа айдаган айдоочулар эмес, жөө жүргүнчүлөр дагы сакташ керек. Бүгүн биз сиздерге туура эмес жерден, тагыраак айтканда, пешеходный переходдон өтпөй, башка жолдордон, чоң жолдордон өтүп жаткан жөө жүргүнчүлөрдү көргөзүп беребиз. Эже, кандайсыз? Пешеходдон өтпөйсүзбү? Пешеход эмеспиз. Ойго берилип кеттиңиз окшойт, эже. Пешеходдон өтүңүз, макулбу? Эже, саламатсызбы? Сизди тосуп алайын деп келип атам. Пешеходдон өтпөй, жолдун ортосунан өтүп келатасыз. Ашка кетирип койдум, аябай бияка күтүп атты кечээ. О, абайлаңыз, болгон сиздин коопсуздугуңузда, машина сүзүп кетсе, ким жооп берет деген да. Кайталанбайт мындай. Макул, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Мына эжеге ышкырып коюң эле. Жүрүңүз. Пешеходдон өтпөй. Адам аз экен, жакшы. Эжеке, бияктан өткөнгө болбойт. Пешеходдон өтүңүздөр бул жактан. Кыз, бияктан өткөнгө болбойт, пешеходдон өтүңүз. Биякта, биякта, биякта. Эй, кыздар, бияктан өткөнгө болбойт, пешеходдон өткүлө. Жетишпей каласың да. Биякты карап атканда бияктан өтүп кетет. Эми кырсык деген каш кабактын ортосунда деп айтылат. Ошондуктан ар бир адам өзүнө сак болуш керек. Жолдон өткөндө өтө этияттык менен өтүш керек. Мынакей, бул эжебиз дагы даярданып атат окшойт. Эже, биякка калсыңыз. Биякка өтпөң. Өтпөйм деди, эми билбейм. Эй, дос, бияктан өтпөгүлө. Пешеходдон өткүлө, пешеходдон. Пешеходдон өтүңүздөр, бул жерден өткөнгө болбойт. Мына балдар дагы анан чоңойгондон кийин ушул жерден өтөбүз деп чуркайт анан. Ошо пешеходдон өтүңүздөр. Мына жакта. Бул жерде пешеход жок бирок. Но эжелерим айтат. Мен айттым, пешеходдон өтүңүздөр, бул жерден болбойт десем, а деп. Ар жакта гаилер туруп алыптыр, болбосо өтө берет элек дейт. Эми ар бир адам өзүнүн ден соолугуна, коопсуздугуна аракет кылыш керек. Ошондуктан биз айтып коюш биздин милдет, бирок аткаруу сиздерден болот. Мына ушуну менен «Эреже плюс» программасы соңуна келип жетти. Биздин программанын алкагында өзүңүздөргө керектүү маалыматты ала алган болсоңуздар, биз албетте кубанычтабыз. Барыңыздар өзүңүздөргө сак болуңуздар, эрежеге так болуңуздар.